Бүзөнүн айланасы көп жылдар бою кароосуз калган. Адистердин айтымында бул жерге согуш убагында жарадар болуп, ооруканада каза тапкан христиандар менен мусулмандар көмүлгөн. Башкача айтканда, бейитте кыргызстандыктар гана эмес, союздук республикалардын солдаттарынын сөөгү жатат. Тактайчага 58 адамдын ысымы жазылган. Маалыматтарга караганда, алардын саны мындан да көп болушу ыктымал. Бул жер ушу көп жылдан бери каралбай калыптыр. Анан Первомай администрациясы менен бирдикте ушул жерди биз реконструкция кылдык, тегерек четин тосуп, дагы бүткөн жок толук. Бул жерде дагы бурчаткалар коюлат, скамейкалар коюлат, анан бул жерди кайтарганга дагы ушу биз каражаттарды карап атабыз. Саамалыкка согуштун ардагерлери жана орукта эмгектенгендер катышып, мектеп окуучулары тарабынан даярдалган концерттик программа тартууланды. Алардын ар биринин жүзүндө майрамдык маанай сезилип турду. Иш-чаранын алкагында аймакка караштуу Асаналы Толубаев атындагы номер 49 мектепте музей ачылды. Музейге ардагерлердин эрдиги, азыркы муундардын жетишкендиги, деги эле кызыл аскердин өрнөктүү иштери тууралуу материалдар коюлган. Бул музей ушул балдарыбызды биздин улуу муундардын эрдиги, улуу муундардын мекенге болгон сүйүүсү биздин балдар үчүн үлгү болот. Биз ушул балдарды ошолордун өрнөгүндө тарбиялагыбыз келет. Биз ойлойбуз, биздин музей ушул тарбиянын борбору болуп калат. Демилге мектеп жамааты тарабынан райондук администрациянын колдоосу менен улуу жеңиштин 70 жылдыгына арналып ишке ашты. Альбина Сулайманова, Медер Жанбейшов, Коомдук 1 канал.